Урматтуу Нуржигит Кадырбеков, айтыңызчы, эмне үчүн Жогорку Кеңештин төрагасынын протоколдук тапшырмасынын негизинде комитет чыгарган чечимди четке кактыңар же чекеге чаптыңар? Чоң рахмат. Бул боюнча 2018-жылдын 24-июль күнү вице премьер министр Алтынай Уурбекованын кол коюлган жооп, Гүлкан Сакеновна, сиздин атыңызга жөнөтүлгөн. Ошол жерде аргументтер айтылган экен. Анткени мына жаңы замандын динамикасы өзгөрүп атат, технологиянын заманы болуп атат. Ошон үчүн эффективдүү иштеш үчүн, андан кийин жакшы маалымат саясатын жүргүзүш үчүн ушул реформаны зарыл деп эсептеп атабыз деп. Андан кийин мындай обратный реакция болбоптур. Ушул гана маалыматым бар, рахмат. Сиз Алтынай Сейитбекованын Гүлкан Сакеновага берген жообун окуп бердиңиз да. Мен сиздин өзүңүздөн сурап атам. Азыр сиз замминистрсиз да. Ооба. Өзүңүздүн пикириңизди билдирбейсизби? Сиз азыр өкмөттүн атынан билдиресиз да. Ооба. Сизби? Ооба. Бул маселе боюнча чакырган. Айтыңыз да өзүңүздүн пикириңизди, эмне үчүн? Эми бул жерде бүт документтер менен жооп берип атпайбызбы. Баягы реакция болгон жок, анан кийин игнорирование болду деген пикир туура эмес. Бул боюнча өкмөт өзүнүн позициясын билдирген, ошондон кийин ушул иш чара уланыптыр, ушул процесс, ушул жараян уланыптыр. Сиз анда маселенин тарыхындагы, тамырындагы жакшы тааныш эмес көрүнөсүз. Бул идеологиянын же болбосо эзелтен бери чыгып аткан, 40-50 жылдык тарыхы бар райондук, областтык ГЭСтердин жоюу боюнча идеянын башында мурдагы президенттик администрациянын башчысы Фарид Ниязов турган. Бул идеологиянын башчысы ошол болгон, аткаруучусу Айнура Темирбекова деген маданият министринин орун басары болгон. Туурабы, урматтуу башкы редакторлор? Мен ошондо эле каршы болгом. Эмне үчүн мындай реформа кылып атасыңар? Мына айтыңызчы, 64 штаттык бирдикти кыскарттыңар, канча сом экономдодуңар? Канча сом экономдолот экен ушулардын айлыгын кыскарткандан? Барбы сизде маалымат? Азыр дагы деле эсептелип атабыз, бирок азыркы эсебибиз боюнча 3,5 миллион сом. Сом, э? Азыркы эсебибиз боюнча. 3,5 миллион сом. Бирок Рахмат, Нуржигит Кадыров. 3,5 миллион сом эконом кылып атасыңар да. Ай, өкмөт башчынын бажасынын баласы 300 000 сом айлык алган, уктуңуз беле? КТМ байлдан 168 миллион сомду 27 штаттык биримдикке берип туруп жок кылып жиберди. Бул маселе ушул жерде каралганда, мына Айнура Тойчиева баштап, Садык Шернияз, Каныбек Капашев, Жанар, баардыгыбыз ушул жерде комитеттин мүчөлөрү кызуу талкуулап, анан өкмөткө тапшырма бергенбиз да. Биз каршы болгонбуз да өкмөттүн мындай оптимизация деген. Бул силер түшүнгөндөй оптовый ликвидация эмес. Оптималдаштыруу деген ал сапат жакшыртуу дегенди билдирет. А силер оптимизация десе эле ликвидация. Силерге Жогорку Кеңештин чечими чекеге чапсаңар, каалагандай бул эки эле кишинин сунушу болчу. Эгер логика менен барсак, логика менен бара турган болсок, райондук, областтык гезиттерди областтык телевиденияга бере турган болсок, анда Кыргыз Туусун ЛТРге, Эркин Тоону КТРге бергиле да. Эгер ал гезиттерди окубаса, булар деле эл окубайт да, туурабы? Логиканын жолу ушундай болуп атпайбы? А эмне үчүн экөөнү калтырып койдуңар? Ал бизге карабайт бул гезиттер, бизге регионалдык гезиттер гана карайт. Жок, логикасын айтып атам мен, туурабы? Же мына Эркин Тоону окуган кишилер ошо кара кабарларын окубай калабы же болбосо өзгөнүн гезитин окубай калатыбы? Балким, туура айтып атасың. Же Теңир Тоону окубай калабы? Анан департаментти булар айтып атпайбы, караш керек депчи. Ушу департаменттин кереги жок да. Силер аппендицитсиңер да. Чын чынына келгенде, эч жумуш кылбай эле силер зыян алып келдиңер да. Мына менде бир материалды көрсөтөйүн. Государственная служба по борьбе с экономическим преступлением выявила злоупотребление департамент информации и массовой коммуникации Министерства культуры, информации и туризма на сумму свыше 81 миллиона сомов. Мына департаменттин кылган силердин жакшылыгыңар: 3 миллион сомго кыскартабыз деп, 81 миллион сомду ап эттиңер. Бул 2015-жылы департамент аркылуу 154 миллион, 2016-жылы 182 миллион сом. Бул КТРга бөлүнгөн. Сиз жакшы билесиз, а 15 канал деп бөлүнгөн, а фактически сегиз эле канал. Жети каналдын акчасын жеп кеткен. Кылмыш иши козголуп жатат. Мына департаменттин кылган кыргыз элине жакшылыгы. Анан өзүн өзү багып келаткан, илгертен бери тарыхты сактап келаткан, тактап келаткан, 4000 сом айлыгы бар журналисттерди ликвидация кылып атасыңар да, кыскартып. Эй, кыскартсаңар, таможенниктерди кыскарткычы, 40 000 сом айлык алган. Салыктарды кыскартпайбы өкмөт? Ушулардын карап калдык. 64 адам Кыргызстанга кыйын болду ушуну багыш. 3 миллион сом экен. УКМКда кечээ 200 000 доллар уурдатып алыптыр. Чакалайдын чак жок дейт. А силер 3 миллион сомду айтып атасың, когда 14 миллион сомду уурдап кетти. УКМКдан уурдап кетти. Башка жерден эмес. Уят да. Мына сиз айтып атасыз да, бир эле мен эмес. Бул силердин өкмөттүн токтомуна каршы болуп аткан. Аким, губернатордун баардыгы каршы. Мына Аламедин районунун акими Марс Сакараев жазып атат мага. Даректүү кат жазып атат да, эми баш жагын окуп эле коеюн. Кайрадан райондук мамлекеттик администрациянын колдоосуз кантип 5000 сом айлык алып иштеп келген райондук ГЭСтин кызматкерлери өз каражаттарына жаңы ГЭСти ачып түптөй албайт. Областтык медиа борбор түзүлгөндө да райондун жаңылыктарын сегиз кызматкер толук чагылдырганга жетишчү эмес эле. Кантип эки кабарчы каттоодо турган 152 000, факты жүзүндө 180 000 калкы бар, 17 айыл аймагы, 52 айыл, райондук мекеме, ишканасы бар Аламедин районунун жаңылыктарын чагылдырууга жетишет? Алты кишинин аз айлык болсо да жумуш орду менен камсыздагандын ордуна мындай кайдыгер мамиле кылуу туура эмес деп ойлойм. Аким айтып атат. Акимдин пикири. Эми Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлигинин техникалык базасын бербейбиз, кайрадан башынан баштап түзүп алгыла деген акылга сыйбайт. Аламүдүн кабарлар ГЭСтин техникалык базасын Аламүдүн райондук мамлекеттик администрация күчү менен чыңдап, кызматтык унаасына чейин камсыз кылганбыз. Ошол себептен Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлигинин алдындагы маалымат жана массалык коммуникациялар департаментинин Аламүдүн райондук Аламүдүн кабарлар гезитинин материалдык техникалык базасы менен Аламүдүн райондук мамлекеттик администрациясынын өткөрүп беришине жардам беришиңизди суранам. 45 жылдык тарыхы бар Аламүдүн районунда орду бар Аламүдүн кабарлар гезитинин Аламүдүн мамлекеттик администрациясы уюштуруучу катары өзүн өзү каржылоого өткөрүп, мындан ары заман талабына жараша уюштуруп кете аларына кепилдик бере алгандыгын өтүнүп жатам дейт. Керт башы менен аким кепилдик берип атат. Жогорку Кеңештин депутаттары сунуш берип атат. Өздөрү айтып атат: ай, бизди бакпай эле койгула, биз өзүбүздүн, бизди жойбогула деп атпайбы. Эмнеге эле өчөштүгө калдыңар? Эми бул, Нуржигит Кадырбек, сиздин бул жерде таптакыр тиешеңиз жок, сиз кийин келдиңиз. А бирок бул эки эле кишинин сунушу болчу. Өкмөт эмне үчүн Жогорку Кеңештин комитеттин сунушун эске албай, эки кишинин сунушун эске алган, Фарид Ниязов менен Айнура Темирбековна? Мына мен жакшы билем, мына олардын баардыгы билет. Канча жолу чогулдук, туурабы? Маданият министрлигинде баардыгы эле айтышкан: аппарат президенти бизди кыйнап атыр дейт. Өкмөт болсо отурат, ары карап ыйлап, бери карап күлүп, сиздин айтканыңыз туура, кошулам дейт, а бирок бизди тияктан өпкөбүздү үзүп атат дейт. Ошондуктан комитет жакшы чечимди даярдапсыздар. Мен ушул жерде отурган кесиптештердин баардыгын ушул комитеттин чечимин колдоого чакырам. Анан, урматтуу маданият министрлиги, силер дагы маданиятты сактап калабыз десеңер, силер дагы өзүңөрдүн жакшы пикириңердин, буга болгон каршы пикириңерди билдиргиле да, башыңарды салып отура бербегиле да, айткыла да. Силер деле эки жердеги эки төрт экенин көрүп туруп эле, анан кийин беш десе беш дей бересиңерби? Жок деген өзүңөрдүн пикириңерди айтпайсыңарбы? Эми ушул 3 миллион сомдон мамлекетибиз ушу өксүп калабы? Мейли, ушул 3 миллион сомду бербей эле койгула, жок дегенде бизге тийбегилечи деп атпайбы? Ошону суранса да жок деп атпайсыңарбы? Өзүңөргө өзүңөр оппозицияны түзүп атпайсыңарбы? Эртең анан силердин саясатыңар ушулар колдойбу? Кимге оордук келтирди ушул? Анан айтып атасыңар да, айыл жеринде эч ким окубайт, бүгүнкү берген кабарды эртең берген бул туура эмес депчи. А кемпир чалдардын баардыгы КТРди көрөбү? Азыр КТРден көрө РТРди көп көрөт, ЛТРге караганда НТСти көп көрөт. Бул чындык да. Анан силер мажбурлап көргүзө албайсыңар да. Ал ким каалаган кабарын, ал жерде райондук башка кабарлар бар, райондон жаш журналисттер бар, ошолор өздөрүнүн макаласын чыгарат, ырларын жазат. Эмне үчүн ушундай тарыхый нерсеге келип туруп, анан кийин балта чабасыңар да? Анан ушул оптимизация, тей, кыскарткылачы ону, прокуратуранын санын кыскарткыла, ГСПЭПтин, финполициянын санын кыскарткыла. Эгер ошончолук өкмөткө акча табылбай жатса, штаттык биримдерди кыскартыш керек болсо, айлыгы, маяналары асмандаган кишилердики кыскартпайбы? Анан байкуштарга келип туруп эле, анан асылып калбай, колдоого чакырам. Рахмат. Урматтуу Нуржигит Кадырбеков, айтыңызчы, эмне үчүн Жогорку Кеңештин төрагасынын протоколдук тапшырмасынын негизинде комитет чыгарган чечимди четке кактыңар же чекеге чаптыңар? Чоң рахмат. Бул боюнча 2018-жылдын 24-июль күнү вице премьер министр Алтынай Оорбекованын кол коюлган жооп Гүлкан Сакеновна, сиздин атыңызга жөнөтүлгөн. Ошол жерде аргументтер айтылган экен. Анткени мына жаңы замандын динамикасы өзгөрүп атат, технологиянын заманы болуп атат. Ошон үчүн. Эффективдүү иштеш үчүн, андан кийин жакшы маалымат саясатын жүргүзүш үчүн ушул реформаны зарыл деп эсептеп атабыз деп. Андан кийин мындай обратный реакция.